41 жаш таңы жаң аткан урак. Жакшылык эмешикти каккан убак. Күнү түнү безеленип сайрап турган бир булбул кетти арман бактан кулап. Ырчы Гүлзат Батырканова 41 жаш курагында о дүйнө салып, арабыздан кеткенине 1 жылдын жүзү болду. Жубайыма торгоюм айта көрбө, өзүң гана жана башка ырларды аткарып, Сармердин оюн зоок теле көрсөтүүсүнүн алып баруучусу катары таанылган Батырканованы жакындар эскеришет. Эсиңиздерде болсо, 2015 жылы 2 январ күнү белгилүү ырчы Гүлзат Батырканова Каракол шаарына жолдошу жана балдар менен бирге унаада бара жатканда каршы тилкедеги келе жаткан унаасы үзгөн. Мындан жабыркаган ырчы ооруканада көз жумган. Андан бери 1 жыл убакыт өтсө да, кызынын өлүмүнө али күнчө ишене албай, аны сагынып күткөн Шахрат Талипова азыркыга чейин ботосунун үйүнүн босогосун аттап кире албай жүргөн кези. Бул ретте биз Гүлзат Батырканованын сүйүүгү коюлган Кызылдыйкан айылына да бардык. Сүйлөшкүм келет Гүлзат менен эмне кылайын? Мынакей. Саны аркап сени жок дейбиз дейт. Сахнанын көркү бош дейбиз дейт. Айтарга бизде арман көп, эми аргасыз Гүлзат кош дейбиз деп муну ошо кайнегесин жазган. Сиздин сезип атасың го көк, а? Топурагына колубуз жетпейт, топуракты минтип койсоңор оңор менен жеңил болот экен ушучу. Ага багышталып Куран окулуп, бата кылгандан кийин кызынын эстелигин улам-улам сылап, "Мени угуп жатасыңбы күгү" деген Шахрат Талипова өмүрүм өткөнчө Гүлзаттын ырдалбай калган ырларын ырдап, бүтпөй калган ишин улантаарын айтты. Багы арбакты сыйласаң түрүү ыраазы болот деп, түрүү жашайт дейт. Эми дайыма бул мен балам болуп аткандан кийин бул эч эстен кеткис. Аябай дегенде мен үчүн чоң мындай бир жара. Мурун эми ата энем, бир тууган энем, апам каза болгон, анан анда баягы элес албай эле мындай, бирок аларга жылда барып мен өзүм таазим кылып Куран окутуп жүрчүмүн айылыма барып дайыма. Союз союп бүт жылда эле ошолорго Куран окутам анткени себеби арбактар сыйлаш керек да. Анан ал көзөткөндөн эле өзүм ушундай Куран окугум келип калды. Азыр эми Куран окуйм, дайыма күндө Куран окуп коем. Ушу кандай тамак жесем, кайр жерде жүрбөйм, машинада кетип атпайм, окулбай калган күнүм болбойт, окуйм, Куран окуйм Гүлзатка, ошо арбактарга жалпы. 30 күнү мен жанагы дагы Гүлзатты бир жакшы көмүртүп турган бир кыз, Эленура деген кыз көз келип Гүлзат менен жаңы 31'ине чейин келип коем, ошо кызым капа болуп калбасын, 31'ине чейин келип кетейин деп бирде 1 саатка чейин отуруп сүйлөшүп, мынакей бул жерде кайненеси да жатат, ушул кишиге да таазим кылып, ушуларга таазим кылып окуп, Куран окутуп, экөөбүз 1 сааттай сүйлөшүп ушулар менен анан кеттик. Анан андайын экисинде келдик дагы ошо менен. Эми бүгүн дагы мынакей кайта дагы келип ушу кызым менен эми келгенде эмне деп сүйлөшөт элем, кандайсың кызым, кандай жатасың, кыйналган жоксуңбу, эч ким сени кыйнаган жокпу, айланайын кызым, арбагың ыраазы болоюн кызым, айла жок, ар нерсени айтасың, эми оюңан деле чыгып кетет экен да. Сүйлөшө берем өзүм, бирдикилерди сүйлөйм, эмне кылыш керек Гүлзат, эмне деп сүйлөбөйсүңбү дейбиз, эми сүйлөбөйт, сезеби, аны бир Кудай таалам өзү билет. Бирок мен жеңилдеп калам ушул жерге келген сайын, сүйлөшүп жашынакай болуп кеткенде жеңилдейм кадимкидей. Кечээ күнкүдөй эле менин жанымда жүргөндөй эле элестей берет, алыс кеткендей деле болбойт, кошо эле жүргөндөй болот. Себеби дегенде Гүлзаттын ырлары ырдалып атат.
El bilet eken elderi jolqusam dagı artık ayrılıp olsun dep küzöt jönü jaqşı sözdörün aytışat anan men oylaym kızım jaşap atat eldin arasında kızım koşa jürüt el menen dep bir jağınan bayağı öknösün kaygırasın bir jağınan kızımdan şunça elge kızmat kılıp şunçalık kişine olsa jaşasa dagı köp jaqşı bayağı el üçün kızmat kılıp ketkenine sıymıktanam. Bul tamaşa köy. Anam betke aytkan açık söylögön ушундай кыз эле да. Үйдө дагы келиндери бар, үкөлөрүнүн жеңелерине дагы ушундай бир эй, мынаны мынантып койгула, мен азыр баратам, чогуу отуруп алып, чогуу эс алабыз. Же тияка чыгып келели. Мындай жашырыш деген жок. Мындай сыйкатпай эле түз сүйлөп, түз ачык сүйлөгөн ушундай кыз болчу да булчу. Билбейм, апам айтып калат, сен ушул өзүңдүн баягы чынчылдыгың менен, бетке айтканың менен сот болсоң деле аябай сонун жарашмак сага деп ушул убакка чейин айтып келет да. Анан мен эми буйрук деген буйрук экен, баары бир баягы чымчык куясынан эмнени көрсө ушуну алат дегенде ырчылык оодара тартып кетти мени. Эми ал мени дайыма курдашындай эле экөө сырдашып жаркылдап күлүп атсак, бирөөлөр айткан эй, бул экөөңөр бир кызыңыз экен, тигил апаңыз экен, а сиздер тим эле курдаштай болуп эле сүйлөшө берет экенсиздер да. А мени баягы эй курдаш, эй чоң кыз деп ушинтип мени аябай тамашалашчу да. Подружка эй токтосоң бери келсең, эй апа деп кайда эй апа деп алдым да, эжем болот да деп ушундай мени ушундай тамашалашчу да. Кийингине да мынан да кийинсеңиз, тигинден кийинсеңиз деп аябай тигенде мага жашынакай кийимдерди тандашып жакшы жүрсө экен, эч жери оорубаса экен деп сиз дайыма чуркасаңыз, чуркаганда бизден жакшы чуркайсыз сиз. Мындай өзүңүздү карап картайбай жүрүңүз, дайыма жаш болуп биз менен тең болуп жүрүңүз деп ушинтип дайыма мага көп баягы кеңештерин айтчу. Анан кийинки учурда айтып калчу, мен картайып калдым, мен картайып калдым, эстафетаны деп ошентип анан мен кыялга тапшырдым, мен мындай кыял эшитет дейт, көрсө өзү сезгенсе беле ушинтип сүйлөп жүргөн экен. Кийинки учурда ошентип калган, мен кыялга тапшырып койдум, ошол кыял эшитет сизди, тияка алып барат деп койчу да. Эми анда оюңа эчтеке келбейт, анан тамашалап ошентип койчу. Анан эми тапшырган ушул экен да, көрсө өзү сезгендей ушундай сөз сүйлөгөн экен. Кыял Батырканова Гүлзат Батырканованын бир тууган сиңдиси. Ал эжесинен эстелике алган кийимдерин жыттап, ар бирин көрсөтүп жатты. Сурагандар деле болушту, мен да кийгим келет депчи. Аларга да бердик. Өздөрү тандап-тандап, мага ушуну кийет, ушунусу жакчы, ушунусун бересиң деп тандап кеткендер да болду. Аларды да бердик. Туугандарыбыз алып кетти, көбүнчө туугандарыбыз алып кетти. Баягы азыр национальный кийимдер мода болуп атпайбы? Бир жака тойго барганда эле анан биз дагы ушундайлор кийебиз деп алып кетишти. Анан көбүнчө азыркы концертныйлар калды. Дагы костюмдары бар эле, мага жаккандар да бар эле, кийин үйүнө барып таба албай калдым да. Же бирөөгө бергенби, же сатканбы, же мен түшүнө албай таба албай койдум. Кийинчи ким билет, балким сурап кетип алган, кийин жактырып ошободон алып калышты, өзүнө арам кылып. Акыркы былтыр жаңы жылдын астында Сармерден да алып барганда көйнөк ушул. Муну кыскарткым да келбей атат, кичиретким да келбей атат да. Бул эжемдин өзүнүн баягы кийген өзүнүн размери мага кичине баягы чоңураак болгондугу үчүн мен баягы азыр кие албай атам да. Бирок мен муну өзүмө калтырам, муну кийем деген оюм да бар. Муну баягы жолук менен оронуп акыркы ошо таламдыкко чыгып ошо акыркы Сармердендеги кийими ушул. Сат дегендер да болдубу кийимдерин? Сат деп сатасыңбы деп сурап атышты, бирок саткан жокмун да. Сатай билбейм, саткым деле келген жок. Мындай келип сурагандар алып кетип атышты да, баягы чисто национальный деп. Апам дагы баягы сагынганда эжемдин дүкейлери жыттары дагы азыр кийимдеринде калып калган да. Гүлзат кандай дүкей сегинчи эле дейт да. Анан мен айттым ушундай ушундай десем, атайым барып баягы алды да, өзүнө албас, өзү сезип жүрдү. А мында да эжемдин ушу жыттары калып, азыр мен жыттап атам го эжемдин жыттарын.
ушундо муну фасонду эжем тиктирликте ой тиктирип атканда мода эмес эле да баягы өзү ойлонуп тапкан сарет ушинтип тигиз бул жагын ылдый жагын белинен ылдый парпаратасыз бул жака депчи анан кийин кичине эле бир 5-6 айдан кийин эле ошондо кийимдер аябай мындай мода болуп чыкты анан эжем айтат да эже сиз билгендей эле эме кылгансызго десем билбейм эт эмнегедир мага ушундай фасон өзүмө жактырып деп ошондой кылып тиктирдим даже мына көйнөгүн деле карасаңар асты жагын эмнегедир ушинтип эме кылып тиктирген да келаткан тоо атчанын арасында теңим бар мүмкүнчүлүк бир берсең жеңе арзыганым деги бар ай ашыкпагын кызыкей амалын анын табабыз арзыган ошол жигиттин бүгүн сырын ачып алабыз кыз келиндер ошол бул көйнөгүм дагы көп кийип калды тияка бияка мунун үстүндө эң супер кечир силердин эң акыркы ошо интервьюңарды бергенде дагы ушул көйнөгү менен барып комузу менен ырдап ушу менен отурган мен кыргызмын мен ошого мактанам эле тилин кылымдарга саптаган жылдан ашуун чыгармачылыктын оор түйшүгүн аркалап улуу муундун купулуна толуп келген Гүлзат Батырканова артисттердин арасында өткөн балалыгы ырчылыкка болгон кызыгуусу тууралуу акыркы берген маегинде айтып эмгегинин бааланбай жатканын кошумчалаган болчу эмгегиңди баалаган бар экен баалабаган бар экен дегендей кечээ эле келген секелек кыздар жигиттер эмгеги сиңирген артистти алып атышат эл артистин алып атышат эми ичкүйлүк эмес бул баягы өзүңдүн эмгегиңди убагында баягы баалабаса убагында баасын бербесе адам убакыт өткөн сайын турмуш өткөн сайын көңүлү чөгүп мындай мейли мен ырдабасам деле концерт өтөт дегендей бир мамиле жасап калат экенсиң да чыгармачылыккачы бирок мен өзүмдү сыйлаган адам катары өзүмдүн чыгармачылыгымды баалаган адам катары чыгармачылык үй бүлөдөн чыккан эл артистинин кызы катары ошол кишинин тарбиясын алган адам катары мен өзүмдүн чыгармачылыгымды чөктүрбөй өйдө бөпөлөп көтөрүп дагы улантып элиме арналып элек ырларымды арнап иштей берүүгө мен дагы даярмын эгер Гүлзат Батыркарованын көзү тирүү болгондо дагы да жаңы чыгармаларды жаратып жаркылдап сахна жарын ачып жүрөт эле бирок ал бул жарыкчылыктан эрте кетип бул тилегин аягына чыгара албай калды ошентсе да анын артында калган туягы бар мына ошол жетпей калган тилегин ой максаттарын кызы Айдана улантууну чечкен кызы ырдап атат кызы өзү ырдап жүргөн бир апакем деген ыр бар болчу Гүлзат ырдачу өзү ошону кызына үйрөтүп коюптур апакем деген ырды анан ошону кыз ырдап жүрөт андан кийин Сыймык Бешикеевдин да бир Чыңгыз Айтматовдун сөзүнө жазылган ыр экен жакшы ыр экен аябай жакшы ошол киши Чыңгыз Айтматовдун текси дейт ошону ырдап атат Сыймык Бешикеевдин обон экен кыз азыр жакында ырдап атат анан эми ырдагысы келип атат мунун эми баягы канында бар да анан эми ырдаса биз эч кандай эме кылбайбыз мен эми жардам бере алам апаким бир гана арузатым мукамдуу ырлары шайыр мүнөзү менен элдин эсинде калган Гүлзат Батырканова алган жарын апасын бир туугандарын жана эки баласын таштап бул дүйнө менен биротоло кош айтышып кете берди апасынын жүзүн даамдуу тамагын сагынган данияр үйдө апасы менен сырдашып ага жакын болуп өскөн я ее любил очень сильно она меня тоже мы с ней очень хорошо общались не знаю как сестра но мы с ней очень хорошо общались с папой может быть и разговаривал но не так часто как со мной я был всегда рядом она очень любила петь
Она всегда пела дома. Очень часто пела, когда готовила. Смотрела телевизор, тоже пела. Они с сестрой хотели записать клип. Сестра тоже очень хочет петь. У нее хорошо получается. Сын турмушка чыгарып, баласын үйлөнтүп, ичинен бир болуп, бир да бышырды. Жакшы болмок да ошо деп читеп алды ошого. Даярданып аткан баш кызым, бир да там артист болот. Сен баланы военный кылып ал, кызымды чыгылам деп жүргөн. Гүлзат Батырканова көзөтүү кезинде жолдошум аскер адамы. Аскер адамы менен артисттердин жашоосу бирдей эле. Алардан мекендеп эки жака командировкаларга көп чыгышат. Биз дагы гастролдон колубуз бошобойт. Алардын куралы автомат болсо, биздики комуз аккордеон деп айтканы бар эле. Ал эми жолдошум Мурат Бейшенов жубай менен 1990-жылдары ал Коргоо министрлигинин алдында түзүлгөн оркестрге ырчы болуп келгенде таанышкан. Мен жакшы да айткан. Бир бою кичирээк деп карап, бою кичирээк го деп, кичине бою узураак болсо ойтум эле неотразимо кыса экен деп ойлоп калдым ушундан. Анан чын эле бир да гана аябай жаркырап сахнада өсүп жүргөнү, жүрүш турушу мындай мага мисалы баарынан ошондой эле жагып таанышып калдык. Анан кийин апам менен таанышып калды, апам жактырып калды. Тез таанышып алып, тез үйлөндүк. Ошо жаркан бойдон сүйлөгөнү дагы ошондой, үйдө деле ошондой. Анан мени кыргызча үйрөтчү дедим, кыргызча. Мен кыргызча, сен менен кыргызча сүйлө, мен сени менен орусча үйрөтөйүн дедим. Анан бирибизди ошентип үйрөтүп аттык. Бирок ал орусчаны бат үйрөнүп кетти, мен кыргызчанын дагы эле ушу кичинен Гүлзат үйрөттү деп жатып. Балдарым жакшы көрчү, аябай кызымды комуз үйрөтүп, каякта жүрсө дагы мындай элге жагат да, элге каяк барса дагы күлүп турат. Анан мен кичине кызганып тойго барсам да, тияк барсам дагы Гүлзатты баары тааныйт, мени эч ким тааныбайт. Анан өзүмдөрү чоң иште болчумун, анан ошого кызганып жүрдүм да. Тиги баары эле Гүлзаттын көзү турбайсың деп, жолдошу турбайсың дейт да ошол кичине. Кызганып жүрдүм анан, бирок Гүлзат болсо мына азыр дагы түшүнүп атам, түшүнө элек болчумун чынында. Аябай элге баркысы сиңип калыптыр, эл жакшы көрөт экен. Жана особенно мына Сармерден кийин, Сармерденге бир эки жолу баркам. Көрүп чын эле элдин так элдин программасы экен да, эл ушуга сагынып калыптыр. Анан Гүлзат дагы аябай ойлоп калдым да, ушинтип эле ордунда отурат. Учурда Сармерден оюн зоок телекөрсөтүүсүндөгү шайыр жеңинин ордуна ырчы Гүлбү Орозкул кызы келген. Бирок ал Гүлзаттын ордун толуктай албайт. Анткени ал Гүлзат эмес, Гүлбү деген режиссер Сагын Ниязалиева. Батырканова ишине так ага 100% ишенсе болот эле дейт. Бардык нерсени ордуна койсо болот экен да, толуктаса болот экен. Өлгөн адамды толуктай албайт экенсиз да, орду толуксу да. Анан өзгөчө чыгармачыл адамды, чыгармачыл адам бул Гүлзат. Өзүнчө бир жаралган бир кыргызстандын бир кыйын кыздарынын бири эле. Бул эң биринчи сапаты бул адамгерчилик, экинчиси бул таланттуу чоң үй бүлөдөн төрөлгөнү. Анан бул ошондой үй бүлөдө төрөлсө, анан эле 8-классты бүтүп келип эле эң чоң залкарлардын арасына кошулуп калса, эстебиз Турсуналиевдер, Замирбек Үсөнбаев деген залкар аталарыбыздын арасына, анан бул үй бүлөдөгү таланты бир, экинчи чыгармачылыкка баштанган экинчи жолу дагы бул мындай бир сонун бир чөйрөгө туш келген да. Бул ошолор менен, ошол адамдардан көп тарбия таалим алып, ошолор менен жашап, ошо жөндөмүн андан ары алып кеткен да. Анан бул Сармерденге келгенде биз үчүн бул даяр кадр болчу. Себеп деген ушу бармактайынан алып баруучу болуп, чоң чоң сахналарды алып баруучу болуп, айыл жерлеринде булардын барбаган жери калган эмес да бул топтунчу. Анан бул кыз комуз менен ырдаганы эмне деген керемет. Алып баруучулугу экинчи, үчүнчүдөн бул журналисттик кесипти дагы окуган. Мына бул ушул жагынан Сармерден да ачылды да. Анан өзү менен өзү иштечү, берилген тапшырмага ушунчалык так болчу.
ошол тапшырманы кээде өзгөчө кылып да жасап бир ушундай бир эксперименттерди жасайт элек да. Анан мына улам өткөн сайын өсүш бар, жаңылануу бар. Бир жерде биз туруп калган жокпуз деп ойлойм да. Атаңдын көрү көзүн көзү түрүү кезде биз ушул адамды барктай албаганыбыз каптан өкүндүм менчи. Эмне себептен ушул Гүлзатты мен бир ушинтип момунда камера алып интервью алып бир тартып койгон жокмун деп да аябай өкүндүм. Өлгөндөн кийин материалды силерден албадык го биз. Суперинфонун материалын алдык да. Ажал экен күлүп турган келин бир санап жок болуп калды армандуу дүйнө. Суу түгөнүп күн бүтсө чээ күлгүнчөк чээ карыя жан берген арандыктан жарык дүйнө жалгансың. Кечеки бар бүгүн жок, бүгүнкү бар эртең жок. Бул сум дүйнө жап жалган болуп калгансың. Кетер жылың 15-чи жыл беле өтөр күнүң так экинчи күн беле тойлап турган энеле жүрөгүң кантип үзүлдү балам. Жалгандан көзүм өткөнчө сени эстеп күйүп жүрөрмүн. Айланайын Гүлзат, топурагың торго, жаткан жериң жайлуу болсун. Күн көрбөй кеткен өмүрүңдү балдарың көрсүн айлаганча. Гүлзат Батырканованын кайненеси Шаарпанова апа келинин кызындай жакшы көргөн экен. Тилекке каршы ал дагы Гүлзаттын артынан 5 айдан кийин кете берген. Кыябымда сансыз жылдыз түгүнүп дейт. Бүгүн тараш көз көрбөгөн бүдөн күн солуса кайра жаңы бүлүнүп бул жалганга бири келсе бири кетер түгөн. Шаарпану дейт балдарынан эстелет дейт ушул Гүлзаттын кайненеси ушул киши. Жаткан жериң жайлуу топурагы ток болсун Кудагай. Гүлзаттык ору сырдашып жүрөр да анайын арбаны. Гүлзат айым Супер КВЖ порталына берген акыркы маегинде апамды Бишкекке алып келе албай убарабыз. Ал Жалалабадта жалгыз жашайт дедиле. Мындан улам шахрайым. Мен шаарга келгенче ал минтип өзү кете бер деп арман кылат. Шаарга апамы барыбыз эле чакырып көрдүк. Убагы келгенде өзүн сааты чыкканда, убакты чыкканда келермин деген оюн айтты. Анан ошо менен чыккан жокпуз. Ошол учурда эмне үчүн сиз көнбөй жүрдүңүз шаарга келүүгө? Эми баягы барак бир жерден көгөрөт дейт. Эми мен мынакей ушундай даражага жетип ушунча жашка чыгып калдык. Эми мен баягы Жалалабадта иштейм да филармонияда. Анан аякта иштегенден кийин аякта эми баягы коллективим бар. Анан мен ал жерден чыга албайм, көнүп да калгам. Анан жүрүңүз шаарга деле филармония бар, ар кечтейсиз, биз менен чогулосуз деп эле барган сайын деле мени үгүттөчү да. Жүрүңүз кете бериңиз, эми басыңыз алып кетели десе эле мен ооба артыңардан барып калам, же бир айдан барып калам, же эки айдан барып калам десем ызмант эте берчү. Эми качан келесиң, баспайсыңбы? Анан кээде баягы ооруп калып анан кийин ошондо айтчу да, мына айтпадым беле, эми ооруп келиңиз бияка деп. Анан больницага жатканда дайыма кабар алып күндө келип үй бүлөсү менен келип кабар алып дайыма ошентип, эми кетпеңиз а деп эле ошол сөз кайталана берчи да. Ошентип жүрүп мынтип убакыт өтүп анан мынтип өзү кете берди мен келгенчекти. Мына уже азыр мына пелине жараша мынакей мынау жаратыш аябай кооз экен. Мына жаткан жери болсо мынандай көк жайындасы көк шер болот ушул жер. Кышындасы болсо мынантип кыштын апапак кар экен. Эми эмне кылабыз? Бул деле сөз айла жоктон муздак жерге кантип балаңы жаткың келет? Бирок жакшынакай жерде жатат экен кызым. Мындай природаны өзү жакшы көрчү, природага чыгып тамак ичип, тамак жасап ушинтип отуруп ойногонду жакшы көрчү Гүлзатчы. Кыз ушундай кыз болчу. Эми кеткендерине кайыл болсун, баягы кеткендер менен айыл болсун дейт. Ушу айыл болуп жатышсын, бири бирине колдоголу, арбактары ыраазы болсун. Анан жалпы элибизге кааларым менде. Элде элибизде
Мағышығым ұйлаған енелер бол болсын еш қашан. Қырсық бол болсын. Енелер еш қашан ұйлағасын. Елбізді тыншылып болсын ұшы. Ұшыны қалаймен жалып. Күлкісі Алатауының бұлағындай, тазале тұнық іле таңшып тұрған, бір іле батырқандың Гүлзат емес, Гүлзат іле Қырғыздың жарқып тұрған.